стереотиптер бар, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар жалгыз гана кайыр сурап отурушат депчи. Ошо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды көргөндө гана ошондой ойлошот экен да. Анан мындай кийинип турсаң, кээбир адамдар келип 5 сом берет, 10 сом берет, 100 сом берет, анан эмне десең, эмне сен мүмкүнчүлүгүң чектелген да дейт. Мен ойлойм, ал стереотип болуш керек да. Ал стереотипти эми бир адам кайыр сураса ошого эми жашоосунда кыйынчылык болгондон кийин бүт эле майып адамдарга жүктөп коюшту да, ушундай болушат депчи.